Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Урматтуу төрайым, жана сиз тапшырма бердиңиз эле, жана карап көргүлө депчи, стенограмма боюнча. Сизге, менимче, тийиштүү адистер жообун берсе керек. Стенограмманы карап чыктык биз. Ошол боюнча кандай чечимге келебиз? Вопрос, я думаю, исчерпан. Жок. Вы посмотрели же стенограмму? Көрдүм. Мына ушул стенограмма менен отурган балдар менен биз чогуу көрдүк. Сиз добушка суроо жоопту токтотуу жөнүндө маселени койдуңуз добушка. Андан кийин комитеттин чечимин коймокмун. Сиздин сунушуңуз өтпөй калды, ошон үчүн комитеттин чечимин койгон жокмун. Комитеттин чечиминен кийин эмес, Улук Зулпукаровичтин сунушунун алдында менин сунушумду коюшуңуз керек эле. Процедура ушундай. Сиздин видеосу менен турат. Сунушуңузду койдум. Меникин койгон Экинчи жоксуз. ирет анан сунуш түштү Ормонов Улукбек Зулпукаровичтен. Комитеттин төрайымы жарыялады. Андан кийин сиз четке кагуу боюнча экинчи ирет сунуш кылдыңыз. Биринчи ирет сунуш түшкөн, ошону койдум, экинчи ирет сиздикин кажети жок. Койгон жоксуз. Ошо. Эми караңыз, мына укук бөлүмүнүн жетекчилерин сурап койсоңуз, стенограмма үчүн мага эртең керек болот. Стенограмма үчүн сурап коюңуз. Юрист Бабур, Бабурду чакыргыла. Биз чогуу карадык да алар менен. Азыр келет. Бул принципиалдуу маселе, урматтуу кесиптештер. Пенсия менен камсыз кылуу маселеси, бул өтө принципиалдуу маселе. Мына ошо стенограмма үчүн айтып койсо, бул дагы бир жолу айтам, бул мага абдан маанилүү. Бабур. Бабур мырза, мен айтып атам, жанакы добушка коюлган маселе суроо жоопту токтотуу жөнүндө коюлду, а четке кагуу жөнүндө коюлган жок. Сиз ошо суроо жоопту токтотуп, добуш берүүгө өтөлү деп айтып атасыз, видеосу турат. Ал өткөн жок 22 добуш менен. Сиз микрофонду берип коесузбу? Ким? Искендер Эсенгелдиевич азыр. Бабур, келиңиз центральный трибунага, ушу жооп берип коюңузчу. Стенограмма боюнча үчүн. Адахан Кимсанбаевич, саламатсызбы? Сиз процедурага чыктыңыз, чыгып ал жерде талкууну токтотуп, аталган мыйзам долбоорун четке кагуу боюнча сунуш бердиңиз. Андан сырткары, Жамиля Кубанычбековна талкууну токтотуп, добушка өтүү боюнча добушка койду. Маселеңизди добушка койду. Бирок өткөн жок. Туура. Эгерде сиз койгон сунуш өткөндө, анда комитеттин чечимин койгонго жол ачылмак. Ай, балдар, ай, өсө турган балдарсыңар да, өсө Жок. турган. Азыр эле Процедура танаписте бузулган жок. Үчөөбүз отуруп, ошол жерде бир добуштан айттыңыздар, ушул туура экен, сиздики туура экен деп. Өсө турган балдарсыңар да, айланайындар. Жок, сиздики Өмүрүңөргө туура экен береке деген берсин жок. Кудай. Ал жерде процедура бузулган жок деп айттык. Кечирип койгула. Добушка видеону коюп койгулачы ушул жака. Добушка Жамиля айым эмнени коюп атат? Суроо жоопту токтотуп, Добуш добуш берүүгө өтөлү деп коюп атат. Добуш Туура. берүүгө өтөлү. Добуш берүүгө өтөлү. Ооба. Суроо жоопту токтотуп, үтүр добушка өтөлү. Казнить нельзя помиловать дегендей. Анан депутаттар айтты, Улук Зулпукарович айтты, бизде суроолор бар. Аягына чейин угуп алалы. Бизден дагы тактай турган маселелерибиз бар. Суроо жоопту токтотпой туралы деп бул киши сунуш берди, добушка коюлду. 22 менен мени көткөн жок. Ооба. Бирок четке кагуу сунушу добушка коюлган эмес. Коюлган Анда жок. кечирип кой. Анда суроо жооп бүткөндөн кийин Комитеттики коюлушу керек. Комитеттики өтпөй калса, меники коюлушу керек. Менден кийин Улук Зулпукаровичтики коюлушу керек. Адахан Кимжанбаевич, сиздин сунушуңуз коюлду добушка. Ой, Эгерде айланайындар. сиздин сунушуңуз Макул. добуштан өткөн болсо, Макул, өсө турган баласын, айланайын. Кудай Коюлду, өмүрүңө коюлду. Кудай өмүрүңө береке берсин. Өсө бер, мындан ары карай өсө бер, айланайын. Рахмат. Уят, айланайын. Ушул жерде туруп, видеону чогуу көрүп, сиздики туура экен деп алып, кайра трибунага чыгарсак, тескери кеткен жакшы эмес, жигиттер, өтө жакшы эмес, өтө жакшы эмес. Аман эле болгула, айланайындар. Рахмат.